То есть по ковиду, по вирусу только вот за счет государственного бюджета будете выполнять. Да. Тогда скажите, вы получали также очень много грантов и кредитов для лечения ковида и профилактических мероприятий. Где эти деньги? Где прозрачность использования этих денег? У нас мы получили 56 миллионов 15 да. Эти деньги... Долларов, 56 миллионов долларов. Эти долларов. деньги тоже вложены не эти мероприятия. То есть за закупку там каждый Всемирный банк, Исламский банк, Азиатский банк, когда составляли договор на эти мероприятия, они не выделяли. А другие мероприятия, многие сейчас 24 миллиарда сомов мы уже закупили, и все она есть на сайте. Открыто. На сайте я посмотрела, господин министр, там вообще ничего не понятно. Там просто общая сумма ставится, а куда были направлены средства, на что потрачены, вообще ничего, что было закуплено, куда направлено, ничего не понятно. Там просто общая, там сказать, статья идет и так далее. Вот в связи с этим, что если нам, депутатам, непонятно, огромные средства сейчас вы берете из госрезерва, да? Огромные средства были на первую волну. До сих пор народ так и не увидел, куда были потрачены более 400, по-моему, миллионов долларов. И в этом плане это вызывает недоверие к тому, что эти средства нужны, и нужно срочно из госбюджета брать эти средства. Плюс ко всему вы здесь пишете, в седьмом пункте, что необходимы мероприятия профилактические, а сейчас вы говорите, что для работников будут выделяться средства. В чем срочность профилактических мероприятий? Уже второй год проходят профилактические мероприятия, и по 7 пункту вы опять берете деньги. Я считаю, что это общие фразы, вы эти деньги опять пульнете совершенно непонятно куда. Я хочу категорически, не хочу, а требую, чтобы все эти миллиард сомов были прозрачно... 10 секунд қосып бергіле. Рахмат. Ирина Юрьевна, мы вам в письменном виде, те, которые за год покупались различных против COVID-19, мы передадим. В письменном виде это значит, народ опять не будет знать. Вот скажите, по 8 пункту компенсация медработникам и погибшим. Это компенсация будет погибшим медработникам или всем гражданам, которые погибли от ковида? Уточните мне вопрос. Погибшим медработникам. Погибших медработников 2, а остальных заболевших, которые по 200 тысяч. Части план боюнча исполнить келет. Жо, мен былтыркын айтып атам. Былтыркы боюнча 30 миллиард УПА дейін болгону биз доходный налогы бир 130 миллиардты бекитип берсек, 120-ны. Кийин азайтып кеттиңер 96-га чейин деп турупчу. Ал ошонун 30 миллиардын силер сырттан алып эле бюджет жаап коюп атсаңар. А калганы эмне болду деп атам да ошол. Кандай пландаштырган, кандай эмне болгон булчу? Bizimçe эми ошондой форс-мажор болуп калды да. Муну эми ковидти билбептирбиз, мындай деңгээлде болот экенинчи. Эми бул бизге да аябай чоң сабак болду да. Абдан көп суроолор бар да бул жерде, Минфинге да бар. Анан мына вакцинация боюнча баары бизге канча каражат керек болот? Вакцинаны биз ковакска киргенде бизге 2 миллион 600 000 доза берип атат. Калганы биз Всемирный банк берип атат 500 кишиге. Ошондо канча акча кетет? Бюджеттен биз 815 миллион сурап атабыз. Жок, ал жетпейт да. 815 миллионун 10 миллион доллары болсо, бул 500 000 кишиге, 50 000 кишиге жетип калат баягындачы. 450 кишиге жетет. Анан бизде болсо биздеги бүт барыңнаке таблица расчета потребности вакцинди. Сиз жалпы айтсаңыз, Кыргызстанды толук кандуу 100% вакцинация кылыш үчүн канча акча керек болот? Бизге 70% кылабыз. Эми үчүн дегенде 70% айткылачы канча? Biz ошондо 70% болгондо 2 миллион 239 000 кишини вакцинация кылышыбыз керек экен.
Бизде 66,5 миллион халкыбыз болсо, анан жарымы 2 миллион 200 болуп калабы? Жарымдан да аз болуп калып атпайбы? Жок, биздики мындай болуп атат да. Население өзүнүкү 6 миллион 574 миң деп санадык. 1 жаштан 17 жашка чейин 2 миллион 374 миң экен, аларды вакцинасынан өткөрбөйбүз. Мигрант 1 миллион деп атабыз. Алар Россияда башка жактарда биз сүйлөшүлдү. Численность силовой группаны биз кылыш үчүн 3 миллион 199 миң кишини кылабыз. Ошонун ичинен 70% 2 миллион 200. 2 миллион 239. Ошентип жооп бербейсиңер ананчы. Анан айтсаңар, мына бүгүнкү күндө канча пайыз вакцинация болду Кыргызстан боюнча? Канча пайыз болду? Саламатсыздарбы? Биз Омкадыр Сабиржанович айтып кеткендей, мен Ишинапысова Гүлбара Саттыгуловна, республикалык эмдөө борбору директору болом. 190 миң доза вакцина келген. Биз 190 миң дозан вакцинаны приоритеттик группага медработник жана соцработник педагог дегенбиз. Ошо медработниктерибизди группа рисканы 70%га камтыдык. Айткыла, канча киши бизден 2 жолу алды, канча киши 1 жолу алды? Азыркы күндө 75 миң кишибиз бир жолкусун алды. Синофарм вакцинасы 20 миң кишибиз вакцина гамгавит алды. Экинчи дозаларыбызды азыр алып атабыз. Ушу айдын аягына чейин бүтөбүз. Анда мына министрге да биз болгону 2,5% калкыбызда вакцинация кылды экенбиз да, мындай айтканда, туурабы? 2 миллион 200дөн 70% эсептегенде. Силерде бир план бар, ушуну качан биз бүтөбүз? 1 сентябрга чейин 1 миллионду бүтөбүз. Планыбыз боюнча. 2,5 айдын ичинде. 2,5 айдын ичинде 1 миллион бүтөт. Эми үчүн дегенде биз азыр күтүп атабыз. Ковакс эмес программасынан ушул 10-15 күнүн ичинде келип калат. 150 миң доза Кытайдан келет. 80 миң доза азыркы ушунун ичинде Ковак эмеден Спутник Ви келет. Жакшы, анда 5 сентябрда келсе сурайбыз анда. 5 сентябрь 1 миллион кылдыңар, канча кылдыңар? Ана могу массалык маалыматтарга чыккан жана кылмыш иштери боюнча кымбат баада сатып алган жогоруда айтылды. ИВЛ, кислородный концентратор жыл эмне болду? Жана фирмалардын аттары да чыкты эле. Алар боюнча тергөө жүрүп атат. Тергөө бүтө элек. Мен ойлоп атам, ал суроолордун бардыгы ошол тергөө кызматкерлерине бериш керек. Эми үчүн дегенде биз бүт бардык информацияны, бүт бардык материалды өткөрүп бергенбиз. 10 секунд кош берсеңер. Эми ошол адамдын өмүрүнөн, адамдын канынан акча кылып жегендер сөзсүз түрдө жазасын алыш керек да. Мына 30-40 миллиардтаган сомдор бөлүнүп атат. Ошондон дагы 3 эсе, 2 эсе кымбат алгандар бар, фактыларчы. Ошоларды да сиз катуу бир мындай ачык. Рахмат, мен да ойлоп атам, ошолор эл, кыргыз эли күтүп атат, кыргыз эли билиш керек.